Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers, hitting off licks in the bando. Legacies, family, wait and see the Салам, достор! Бүгүнкү видеороликте мен силерге ушул bestlikeer.biz дегенди накрутка кылганды үйрөтүп коеюн, достор. Бул жерде болгону «Больше монет» дегенди басабыз биринчи болупчу. Ушул жерде өзүбүздүн ссылкабызды копировать этип алабыз. Мына, достор, «Твоя ссылка» дегенди копировать этип алып, башка вкладка ачабыз. Телефондон болсо телефондон, каалаган жериңерден ошол ссылка менен кирип, достор, бул жерде оюңарга келген email жазып койгула. Жык букваны жазып туруп эле, акырында email.ru болсо болду. Пароль дагы оюңарга келген. «Войти» деген басып туруп эле, «Я не робот» деп койсоңор болду, достор. Силерге азыр «Войти». Мен азыр ушул автобус дейт, автобустарды тандап туруп «Войти» кылсам, мага 40 монета берилет. Карап тургула, достор, балансымда азыр 220. Азыр подтвердить кылып коеюн. Канча тез кылсаңар, достор, ошончо тез болосуңар. Азыр бул примерно 15-20 секунд кетет да ар биргечи. Ушундай эле кыла берсеңер. Мына, достор, азыр 260 болуп калды. Азыр дагы жаңы вкладка ачып туруп, жаңы аккаунт ачам дагы мен. Достор, бул жерде болбогон эле мындай эмайлдар жазсаңар боло берет да, каалаган оюңарга келген цифраларды жазсаңар боло берет. Мына, достор, өзүңөр көргүлө. Пароль дагы ошондой эле. «Войти» кылабыз дагы бир жолу. Достор, лайк койгула, если ушундай накруткалар силерге жакса, же болбосо дизлайк койгула, мен ошону билейин. Ушундайларды тартайынбы же тартпай эле коеюнбу, ошону билип алайын, достор. Мен силерге жакпаган болсо, мындайларды тартпай эле коеюн. «Подтвердить» деген басам, «Войти» деген басам, уже 300 монета, өзүңөр көргөндөй, достор. Эми бул жерде, достор, бир айпиден эки эле аккаунт ачса болот. Ошондуктан телефондон кирсеңер, телефонуңарды өчүрүп киргизесиңер 3G болсо, же болбосо Wi-Fiдан кирсеңер, Wi-Fiңарды токтон үзүп күйгүзөсүңөр обратно токтон обязательно. Анан мына азыр үчүнчү жолу кылсаңар, «Попробуйте позже» дейт. Себеби биз азыр бир эле айпиден үчүнчү аккаунт ачып атабыз, достор. Мына, өзүңөр көргөндөй ошол, достор. IP адрести өзгөртөбүз, эки аккаунт ачабыз дагы, өзгөртүп өзгөртүп ачып эки аккаунттан. Ушинтип, достор, пока иштеп жатканда накрутка кылып алгыла. Каналга жазылбагандар жазылгыла, группага кошулбагандар кошулуп койгула. Ал жерде өзүңөрдүн иштеген стажыңар менен бөлүшсөңөр болот. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.